Ассалому алейкум, Жаңы каналынын катталуучулары жана көрөрмандары, туугандар! Көптөн бери жакшы кочкорлор чыкпай калды. Мына бүгүн насип экен, мына ушул эки тиш кочкор сатууга чыгып жатат. Бул кочкорлор Кара Кулжа районунда алгачкы гисар багуучулардын бири болгон Аскар деген байкебиздин короосунан чыккан тандалма кочкорлор. Кара Кулжа районунда турат. Бойлору 90 сантиметрден өйдө, жаштары эки тиш, сын сыпаты келишкен, кочкорлукка аябай жарай турган кочкорлор экен. Мына ушул кочкорлор сатууга чыкты. Азыр бири бирден чыккан видеолорун да көрөсүздөр. Кочкорлордун баасын 150 000ден кеми бар деп жатат Ынтымак деген инибиз. Албетте, соода саттыкта сөзсүз түрдө соодалашуу болот. Соодалашырсыздар. Видеону жакшылап маани берип, аягына чейин көрүп, кайра кайра көрөсүздөр балким. Андан кийин алуучулар болсо, экрандагы номерлерге кайрылып, кочкорлор жөнүндө терең маалымат алып, анан соодасын келиштиресиздер деген ойдобуз. Ал эми биздин канал менен дайым бирге болуңуздар. Кочкорлор тууралуу ой пикириңиздерди комментарийге калтырыңыздар жана лайк басып, биздин каналга катталып коюңуздар. Туугандар, ар дайым сиздер үчүн кызмат кылууга даярбыз.